20 апрель 20 жылга карата статистикалык маалыматтарды берейин. Бир сутка ичинде жалпысынан 68 бейтап оорукадан айыгып чыгарылды. Өткөн бир сутканын ичинде Бишкек шаарынан 10 бейтап, Нарын областынан 1, Баткен областынан 1 бейтап, Ош шаарынан 7, Ош областынан 42, Жалал Абад областынан 7, бардыгы тең кайталап алынган анализдердин терс жыйынтыктары менен бүгүнкү күнү үйлөрүнө кайтышты. Республика боюнча жалпысынан 201 бейтап айыгып, сакайып, ооруканадан чыгарылды. Өткөн сутканын ичинде тастыкталган COVID-19 инфекциясынын жаңы 14 учуру катталды. Бул Ош шаарында 4, Жалал Абад областында 3, Бишкек шаарында 4, Нарын областында 1 жана Чүй областында 2 учуру. Эң өкүнүчтүүсү бир сутка ичинде тастыкталган COVID-19 диагнозу менен байланыштуу 2 адам каза болду. Чүй областынан 70 жаштан ашып калган бир аял киши жана Ош шаарынан 79 жаштагы эркек киши. Буларды айта кетсек, Чүй областынан ушул медициналык жардамга кеч кайрылып, жана өзүндө да өнөкөт оорулардан күч алып турган кезде кайрылган экен. Ошо медициналык толук жардам берип, алып калганга жетише албай калдык. Ош шаарындагы каза болуп калган адам болсо, ушу медициналык жайда болчу, дарыланып жаткан, бирок дагы эле ошол өнөкөт оорулары бар болгондуктан ошол бизден дарылоодон жыйынтык чыкпай ошо каза болуп калды. Жалпысынан республикада стационарларда ошо 7 адам ошо коронавируска байланыштуу каза болушту. Кыргызстанда тастыкталган COVID-19 инфекциясынын жалпы 568 учуру катталды. Булардын ичинен Жалал Абад областында 105, Ош областында 147, Ош шаарында 87, Чүй областында 32, Бишкек шаары 115, Баткен областында 6 учуру, Нарын областында 68, Ысык Көл областында 8 учуру. Бир сутка ичинде коронавирус жуктуруп алган медициналык мекемелерде иштеп жаткан адамдардын саны 6-ны түздү. Бул Жалал Абад областында 3, Ош шаарында 1, Нарын областында 1 жана Бишкек шаарынан 1 адам. Жалпысынан ушу медициналык мекемелерде иштеген кызматкерлердин арасында 140 учуру катталды. Жаңы катталган учурлардын ичинен 300 эске алганда 311 аял киши, 257 эркек, жаңы катталган учурларда 10 аял, 4 эркек болду. Жашка бөлүштүрүү боюнча алсак, 15 жашка чейинки балдар 58 болду саны. Анын ичинде 1 жашка чейин 3 боюнча турат. 16 жаштан 19 жашка чейинкиси 15, 20 жаштан 35 жашка чейинкиси 145, 35 жаштан 55 жашка чейинки бейтаптар 214, 55 жаштан андан жогоркулары 136. Бүгүнкү күндө ооруканаларда 360 бейтап туруп атат. Оор абалдагысы 16, реанимация жана жандандыруу бөлүмдөрүндө 8 бейтап турат. Орточо жана канаттандырылган абалда 300дөн ашык бейтаптарыбыз турат. Лабораториялык изилдөөлөр жүрүп атат. Бүгүнкү өткөн сутканын ичинде 809 анализ текшерилип, ошо 14 учуру тастыкталды. Мындан тышкары ушул лабораториялык жол менен тастыкталган оорулар менен байланышта болуп жаткан адамдардын саны табылгандары 8116 болду. Анын ичинен жакын байланышта тургандар биринчи категориясы 1872 адам көзөмөлдө турат. Жана экинчи категориядагы жанакындай байланышта болгон жактардын саны 6244. Булар дагы тыкыр медициналык көзөмөлдө болуп, бүгүнкү күнү байкоодо туруп атат. Ошондой эле учурда обсервация шартында туруп аткан адамдардын жалпы саны 862. Рахмат, Нурболот Төлөшович.